Мен сунуş бердим элем Баткен облусун, Манас облусун деп атоого ушул маселени да карап койсо бир жакшыраак болот эле да инде. Жогорку кеңеши вновь звучат предложения о переименовании Баткенской области. Так депутат Тазабек Икрамов предложил переименовать область в Манаскую. Он считает, что Манасская область будет звучать как идеология. Директор Госагентства местного самоуправления Эльчибек Джантаев отметил, что в этот вопрос уже обсуждался с руководством Баткенской области. Баткен облусунун жетекчилиги менен дагы акимдин шаардын жетекчилери менен да сүйлөшүп атабыз. Ушул областтын аталышын өзгөртүү менен кошо Баткен шаарындагы өзгөртүү деген сунуштар да түшүп атат. Бүгүнкү күндө бул дагы биздин проектте бар. Жакын арада биз ойлойбуз сиздер менен кеңешип анан бир жакшы чечимге келип алабыз деп. Эң бир жакшы нерсе да себеби бул Манас атабыздын областка берсе аты бул жакшы болот. Ушул областка ушул ысымды берүүдө да кичине кайчы пикир бар. Анткени Разаковдун дагы деп атайбыз деген да сунуштар түшүп атат. Эми муну дагы Кудай буйруса уга келгенде сиздер менен талкуулайт окшойт. Муну мен сунушум ошо маалда ошо Манас атабыздын бул Манас атабыздын областка берилип атат да бул идеология болот, бул башка. Разаков бүгүнкү күнү район бар да, э? Райондук маанидеги шаардын аталышы бар. Шаардын аталышы. Ошондуктан ошо мен сунушумду мага кат жүзүндө карап, ошо сунуштарды каралат. Мен айткамын, көпчүлүк элдер колдоп атат. Ошондуктан парламентке ушу сунушту. Эгер дагы башка сунуш болсо, эки сунуш кылып алып келгиле, кайсынысын парламент колдоп берет.